12 декабрь гуны Борборуызда эл аралык Кыргызстан кыска метраждуу тасмалардын өлкөсү деген аталышта фестиваль башталгандыгы тууралуу маалымат бергенбиз. Эскерте кетсек, ал улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун жаркын элесине арналып, экинчи ирет өткөрүлүп жатат. Бул сынак иретинде өткөрүлгөн фестивальга КМШ, Балтия жана Грузия өлкөлөрүнүн жана биздин жергиликтүү режиссерлордун эңгектери катышып, жалпысынан 27 тасма биринчилик үчүн күрөш жүргүзүшкөн. Алар 4 күн бою көрүүчүлөрдүн жана калыстардын сынына коюлган эле. Мына 15 декабрь гуну жыйынтыкталып, сыйлыктар өз ээлерин тапты. Анда эл аралык сынактын жыйынтыгына көңүл бөлсөк, көрүүчүлөрдүн сыйлыгына Алмаз Зарылбек уулунун Туткун жана Дальмира Тилепбергенованын Телегей тегиз тасмалары арзыды. Алыстардын атайын сыйлыгына былтыркыдан айырмаланып эки тасма ээ болду. Бири Бибусара Бишеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик искусство институтунун 5-чи курсунун студенти Абдулалим Мамадалиевтин Зарыл ишиң болбосо зардалы да эмне бар тасмасы болсо, экинчиси Эмиль Атагелдиевтин Майсе ички дүйнө тасмасы. Чынын айтканда мен сыйлык алам деген бир ой деле болгон жок. Чынын айтсам себеп улуттук тасмаларда аябай көп күчтүү фильмдер бар болчу. Мисалы Нурлан Асанбековдуку, Нурлан Абдыкадыровдун фильмдери аябай күчтүү фильмдер бар болчу да. Кудайдын буйругу экен, бизге дагы жюрилердин спецпризин берди, андай эмес бир эместиги бир призди экиге бөлүп берди. Ушундай эки тасманы жактырып калган үчүн балким бул дагы ошо биздин кандайдыр бир кичинекей болсо дагы жетишкендигибиз го деп ойлойм. Ал эми чет элдик режиссерлорго таандык тасмалардан калыстардын сыйлыгына Орусия менен Украинанын атынан чыккан режиссер Вероника Иванованын Лом тасмасы ээ болду. Улуттук сынактан мыкты режиссердук иш намын Чайка тасмасынын автору Елизавета Стишова алса, ал эми эл аралык сынактан жогоруда айткан намды орусиялык Елена Друм акварель тасмасы менен илип кетти. Мына чечүүчү мезгилде келип, эл аралык фестивалдын баш байкелери аталды. Жергиликтүү тасмалардын ичинен эң мыкты тасма деп Наргиза Маматкулованын Жымжыр тасмасы аталса, эл аралык сынактан эстониялык режиссер Яна Юргенстин аралык тасмасы баш байкеге ээ болду. Кыргыз фильм киностудиясында тартылган Наргиза Маматкулованын Жымжыр фильми эң мыкты тасма болуп танылды. Жол менен өнүгөт деп бир концепциясын издеген болчубуз. Мына ошол 1-2 жыл мурун ошондо биз ошо бирден бир концепциясы баягы кыргыз фильмдер автордук укукта негизде болуш керек. Ошондой эле кыска метраждуу болсо биз кандайдыр бир ийгиликтерге жетише алабыз деген бир ойлор болгон. Мен ойлойт элем, бүгүнкү өтүп аткан экинчи кинофестиваль ошол жанагы айткандарга эң негиз болуп бере алат деп. 4 күнгө созулган иш-чара башка фестивалдарга салыштырмалуу абдан жакшы өтүп, келген элдин агымы да көп болуп, максатына жетти дейт башкы уюштуруучу Айтыш коомдук фондусунун төрагасы Садык Шернияз. Фестивалда ушул 4 күндүн арагында 5000ден ашуун көрүүчүлөр көрүп чыкты фестивалдын фильмдерин. Бул негизи чоң жетишкендик деп ойлойм. Анткени ушул КМШ өлкөлөрүнүн айдыңында Балтия, Грузия өлкөлөрүндө көптөгөн фестивалдар өтөт. Ал фестивалдардын далайына да катышып көргөнбүз. Ошол фестивалдардын арасында өзүнүн татыктуу ордун ала турган фестивалдарга айланып баратат десем аша чапкандык болбойт. Дал ушундай эл аралык фестивалдардын кыргыз жергесинде өтүп жатканы баардыгыбызды кубандырбай койбойт. Бул да болсо өлкөбүздүн маданият жагынан өнүгүү жолунда экенинен кабар берет. Жеңиш ээлерин сыйлыктары менен куттуктап, келечеги кең бул фестивалдын арышы кенен болсун. Сыйлыгыңыздар кут болсун.